Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Азиз Батукаевты бошоту чечимин кабыл алган Нарын шаардык сотунун мурдагы судьясы Жапар Эрматовго кылмыш иши козголду. Башка прокуратурадан кабарлашкандай, ФМИ өкүлү 2013 жылы номер 4-чү тергөө абагынын башчысынын орун басары Азиз Батукаевты аяккы соордон улам абакта мөөнөтүнөн мурда бошотуу сунуштамасын дыкат иликтебей туруп, аны канааттандырып берген. Мындан улам оор кылмыштар үчүн соттолгон Азиз Батукаев Кыргызстандын аймагынан чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк алган. Нарын шаарынын мурдагы соту Жапар Эрматовго карата билип туруп акыйкатсыз чечим чыгаруу жана коррупция беренелери боюнча айып тагылып, сотко чейинки тергөө иштери башталды. Азиз Батукаевдин ишине байланыштуу кармалып, бирок үй камагына чыгарылгандардын саны 4-кө жетти. Алардын катарына мурдагы саламаттыкты сактоо министри Динара Сагынбаева кошулду. Буга чейин 3 дарыгер дагы үй камагына чыгарылган эле. Маалыматка ылайык, Динара Сагынбаева 16 майда соттун чечимине ылайык 26 июнга чейин номер 1-чи тергөө абагына камакка алынган. Анын баш коргоо чарасын өзгөртүү өтүнүчү менен Сагынбаеванын жактоочусу сотко кайрылып, кече 1 май райондук соту жактоочунун өтүнүчүн канааттандырып, мурдагы саламаттыкты сактоо министрин үй камагына чыгарды. Ошол эле убакта Азиз Батукаев аккан илдети менен жабыркайт деген аныктама жазган деген айып менен кармалган Ирина Цопова 2 кабаттуу керебеттен түшүп жатып бутун сындырып алганы маалымдалган. Анын бутуна гипс коюлганы менен ооруканага жаткыруунун кажети жок деген тыянак чыккан. Дача суу айылына кулаган учак боюнча экспертизанын жыйынтыгы кайрадан текшерүүгө алынууда. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, кылмыш иши толугу менен кайрадан электен өткөрүлүп, башынан иликтенет. Азырынча адам өмүрүн алган авиакырсыкка байланыштуу эч ким суракка чакырыла элек. Буга чейин башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов парламенттин тармактык комитетине жыйынында отчет берип жатып, Боинг аба кемесинен кулаганы боюнча Ички иштер министрлигинин кылмыш ишин козгоодон баш тарткан чечими жокко чыгарылып, кийин жанданганын айткан. Бирок самолеттогу жүк кимге таандык болгону тууралуу маалыматты тергөөнүн купиялуулугу үчүн ачыкка чыгарган эмес. Учурда тергөө ишин Ички иштер министрлиги жүргүзүп жатат. Эске салсак, мындан 2 жыл мурда 16 январда таңкы саат 7:30 чамасында Боинг жүк ташуучу учагы Манас аэропортунун жанындагы дача суу айылына кулап түшүп, натыйжада 39 адам каза таап, 15 жергиликтүү тургун түрдүү жаракаттарды алган. Өкмөттүк трассада 2 машина кагышып, 5 адам жабыркады. Окуя бүгүн эртең мененки саат 8:30 чамасында Чыңгыз Айтматов проспектиси менен Ажыбек Баатыр көчөсүнүн кесилишинде болгон. Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаа түштүктү көздөй бара жатып, Ажыбек көчөсүндө чыгыш тарапка келе жаткан Toyota Avensis машинасы менен кагылышкан. Мунун кесепетинен 5 киши түрдүү жаракаттарды менен ооруканага жеткирилди. Маалыматты жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан да тастыкташты. Учурда окуянын чоо жайы териштирилип жатат. Оштогу дарак бутаган крандын көтөргүчү сынып, 2 адам жабыркады. Окуя кече болжол менен саат 3:00 Алишер Навай атындагы сейил бакта болгон. Күбөлөрдүн айтымында крандын көтөргүчүндө 2 адам болгон. Алар дарактарды бутап жатышкан. Окуя болгон жерге тез жардам кызматы барып, жабыркагандарды ооруканага алып кетишкен. Ал эми крандын көтөргүчүнүн жанына өтүп бара жаткандар зыян тартышкан эмес. Көтөргүч 3 жаштагы бала өткөндөн кийин сынган. Алишер Навай сейил багы мэрия тарабынан 2021 жылга чейин жеке ишканага ижарага берилген. Нарында Он Арча суусуна аккан 6 жаштагы Нурила 6 күндөн бери изделүүдө. Окуя 17 май күнү Миң Булак айылынан анча алыс эмес жерде болгон. Кыздын сууга акканын көргөндөр алгач суу жээгинде жүргөн атчан адамга айтып барышкан, бирок аны кармап калуу мүмкүн болбой калган. Он Арча суусу Миң Булак айылынан аралап келип, Нарын дарыясына кошулат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери ал жерге тор тосмолорду коюшкан. Изделип жаткан Нурила үй бүлөдө 4 бир туугандын 3-чүсү. Учурда аны издөө иштерине айыл эли жана 7 суучул 20 куткаруучу тартылган. Мындан тышкары коңшу айылдардан жалпы 250 жакын адам жардам беришүүдө. Окуя болгон жерде кароо жүргүзгөн учурда Он Арча суусунун жээгинен Нурилага таандык ачык кызыл түстөгү бут кийим табылган. Кыргызстанда 2 вертолетту оңдоого 2,5 миллион доллар талап кылынат. Бул тууралуу абадан коргоонуу күчтөрүнөн билдиришкен. Алар билдиришкендей, вертолеттор капиталдык оңдоого муктаж. Тиешелүү каражаты бөлүнөрү менен тендер жарыяланат. Толугу менен оңдолгон тиги учактар дагы 10 жылга чейин учат деп пландалууда.
Эске салсак, абаданы коргоону күчтөрүндөгү эки вертолетту колдонуу мөөнөтү өткөн жылдын апрелинде эле аягына чыккан. Эске салсак, былтыр 9 июлда Ысык көлдөгү түштүк эңилчек мөңгүсү тарапта абадан коргоону күчтөрүнүн Ми-8 аскердик тиг учагы туристтерди жеткирип барып, шамалдын күйүүсү менен турган жеринде бир капталына кулап түшкөн. Казахстан Кыргызстандан жашылча жемиш ташууга киргизген чектөөнү алды. Эми кошуна өлкөгө картошка, курма жана алма ташууга тыюу салынбайт. Айыл чарба тамак ашына мелиорация министрлигинен маалымдашкандай чектөөнү алуу жөнүндө чечим эки тараптын 13-14 майда Нур-Султан шаарында өткөн сүйлөшүүсүнөн кийин кабыл алынган. Ушул жылдын 19 февралында Казахстан, Кыргызстан жана Өзбекстандан азык түлүк алып кирүүгө убактылуу тыюу салган. Фитосанитардык чектөө картошкадан сырткары алмага, курмага жана Өзбекстандын анарына коюлган. Казахстан тарап муну эки өлкөнүн азыктарынан карантинге алынган курттары чыгып жатканы менен түшүндүргөн эле. Бир жат жазууну 22 ката менен жазган мамлекеттик кызматкерлер. Кыргызстанда сабаттуу бол деп аталган жат жазуу акциясына мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда иштеген 206 адам катышкан. Алардын арасында толтура ката кетирип 11 кызматкер 1 деген баа алган. Бул туурасында мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынан билдиришти. Жат жазууну барактай келгенде жөнөкөй эле сөздөрдөн каталар келтирилгени байкалат. Бир эле адамдын катынан орфографиялык 16, пунктуациялык 6 ката табылган. Эскерте кетсек, буга чейин Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековтун премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиевке жолдонгон жазган каты интернетке жарыяланып, кызуу талкуу жараткан. Анда бир нече грамматикалык каталар келтирилип, орусча, кыргызча аралаш жазылганы байкалган. Талкууга алынган кат, грамматикалык каталар орусча, кыргызча аралаш жазылган. Бул окуядан кийин эле Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековтун кеңешчиси Алмазбек Сабырбеков ээлеген кызматынан бошотулган. Ошто жол тандабастары менен эс алган бүтүрүүчүлөрдүн айынан мектеп директору кызматынан кетти. Маалыматка ылайык, эки жума мурда Ош шаарынын Жапалак Кичи районундагы Курманжан Датка орто мектебинин 11 классынын окуучулары Сулайман Тоого жол тандабастары менен барышкан. Аларды жолдо жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн инспекторлору кармашып, унаа убактылуу токтотуучу жайга киргизилген. Ал эми бүтүрүүчүлөргө түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, алар ата-энелерине өткөрүлгөн. Милиция кызматкерлери бул окуя боюнча Курманжан Датка орто мектебинин директорун жоопко тартуу боюнча Ош шаардык билим берүү бөлүмүнө кайрылышкан. Алардын кайрылуусунун негизинде директордун жоопкерчилиги каралып, ал жумуштан алынган. Жаңы күчүнө кирген мыйзамга ылайык, мектеп бүтүрүүчүлөрүнө өз ара акча чогултууга, бүтүрүү кечесин кафе ресторандарда уюштурууга тыюу салынган. Сиздер акыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, биз менен болуңуздар.